азайым нормальный машина алып алсын деп атамын, анан тиги эски машинаны алып алып анан жүрсүн кайра кредит алып жазатам деп. Токтотчу дегендериңди. Мен сен алдабай сат деп айтып атпайм, шуңар түшүндүрүп атпайм, байкуштар жөнүнө коюп кетпир эң жедири. Качан алдым мен? Мен сага эстетейин деп. Эстеткиле? Ну, кечө жакын деле сен калп айткан. Спойлер родной. Бул негизи Тайкен майдачы да Тайкен машинасы. Ля-ля, кукла, уф-уф, тау-тау. Я тебе серьезно говорю, братан. Только что с автомойки вышел. Состояние? Альхамдулилля идеал. Ошо өзүн көргөндөй машина зыңк. Гаражда эле жатчы, эч ким айдачу эмес. Папашкам папашкасы айдап калчу. Точнее, чоң атам. Ошо? Мен андасында карточка чыгып койчумун, мына калп айтпайын. Зыңк машина. Аз чаң басып жатат, кичине жууп коюш керек, идеал болуп калат. Өзүңө да окшошкан, сен да биртке жуунуп койсоң. Тамаша. Жакшылыктарга айда эми. Аябай кушмашынан саткым келбей атканда айла жок эле сатып атам. Ийгилик.